спокойный болот, температура чыгарат. Миргүл бүгүн тун кызын экинчи жолу эмдеткени алып келди. Ал баланы эмдетип туруу керек деп эсептейт. Анткени вакцина көп ооруга каршы берилип, бала оорудан алыс болооруна ишенет. Бул дайыма алдырып туруш керек, анткени булардын ошо оорубашына, мисалы азыр эже айтып атпайбы, көк чөтөлгө каршы эмдөө деп, ошол кийин ошо ооруп козголош үчүн ошого биз эмдөө мындай каршы эмдеп алып турабыз. Ар бир өздөрү чакырышат 2,5 айда, анан кийин 5 айында, 3 айында деп. Ошо биз чакырган күндө келип алып турабыз прививкаларды. Эми ар тарапта ойлошот да, кээ бирлери алдырсаң дейт, анан кээ бирлери азыр интернетте жакшы болуп кетпейт, анан интернетке кирип карасаң айтат да, алдырбаш керек, алдырбасаң балаң оорубайт деп. Кээ бирлери айтат, алдырсаң жакшы, анткени бул баланын ден соолугуна жакшы деп. Анан биз колдойбуз эмдөөнү. Берилип жаткан вакцина жалпы 5 ооруга каршы: гепатит Б, шал, паротит, кызамык, көк жөтөл, туберкулез сыяктуу оорулардын алдын алат. Вакцина акысыз берилип жатат. Эмдөө пандемияга байланыштуу токтотулган болчу. Кайрадан август айынан бери башталып, учурда 50%га жакын бала эмдөөдөн өткөрүлгөн. Төрөлгөндөн кийин эле роддомдо БСЖ жасалат, анан вирусный гепатитке каршы жасалат. Анан кийин мына немеге эмдөө бөлүү поликлиникага келгенден кийин 2 айдан баштап, 2 айында, 3,5 айында, анан кийин 5 айында кичинекей балдарга ошого чейин баягы дифтерия ооруларына каршы ошого чейин бүтүрөбүз. Анан кийин 1 жашында корпоратив краснухага жасайбыз. 2 жашында кайрадан эле ошол дифтерия, коклюш, столбняк ошол ооруларга каршы жасайбыз. Анан 6 жашында дагы дифтерияга, коклюшка, столбнякка жасайбыз. Анан кийин корпоратив краснуханын ревакцинациясын 6 жашында жасайбыз. Кийин мектепке баргандан кийин 11 жашында кайрадан эле ошол дифтерия менен столбняктыкы жасалат. Балдарын эмдетүүдөн баш тарткан ата-энелер да жок эмес. Алардын баары диний көз караштан улам чыгат. Бирок акыркы жылдары вакцинанын пайдасын түшүрүп, каршы чыккан ата-энелердин саны кыскарууда. Бирок балдарын вакцинациялоо ата-энелердин өз ыктыярында. Мыйзам боюнча ата-эне балдарын эмдетүүдөн баш тартса, баласынын ден соолугунун өз жоопкерчилигине алат. Тилекке каршы ооба бар, биласыздар, ошо аркылуу интернетте чыга экен алиги вакцинага каршы сөйлөйт адамдар бар. Бирок бул туура эмес. Түшүндүрүү иштерин алып барып атабыз, бирок бизде немеде уже азайып атат ошо. Элдер түшүнүү керектигин кылып аны ошол ковид ооруусу болгондо, например, бизде пневмококки ооруга каршы вакцина бар да. Если ошо вакцинаны алса, например, пневмонияны алдын алган болот. Ошондо мына уже элдер түшүнүп атат. Уже отказ эткендер аз болуп атат. Эми көпүрөөк алиги интернет булактардан туура эмес маалыматтарды окуп атат элдер. Ошонун эсебинен кичине бар бизде. Бизде БСН боюнча 2% түзөт мындай отказдыктар. Ооба, отказ эткенде 2%. Анан колунан пневмонияга каршы сайып атамын. Балдарды эмдетүү 11 оорунун алдын алат. Ал оорулар адамга аба аркылуу жугат. Ошондуктан эмделбеген адамдарда аны жугузуп алуу коркунучу жогору болот. Фероза Ашымбаева, Бөгүсөн уулу, Ынтымак.